Ассаламу алейкум. Кутман күн багбандар. Кандайсыздар? Тынч амансыздарбы? Бүгүн 17-июнь 2020 жыл. Жаш гилас бактабыз. Жакшы билесиздер, өткөндөгү видеодо көргөнсүздөр. Бул гилас KGB формасында өстүрүлүп аткан гилас. Быйыл погоданын жакшы болгонуна байланыштуу гиластар өтө жакшы. Ашыкча өтө көп түшүм түйдү. Натыйжасында экспортко ылайыктуу эмес майда гиластарды алууга туура келип калды. Азыр ошол майда гилас болгон үчүн гиластын экспорттогу баасы түшүп атат. Биз гиластарды келечекте классикалык формада эмес, мына ушундай KGB формасында тарбиялоого өтүшүбүз керек. Мына бул замандын талабы. Аз жерден көп гилас аласыздар. Экспортко ылайыктуу болот. Чоң мөмө болот. Сатканда дагы, тергенде дагы кыйналбайсыздар. Өткөнкү видеолордо KGB боюнча, бутоо боюнча да айтып кеткенбиз. Мына ушундай камчы бутактардан 20-30 болот. Алдыңыздарда бир 20 бутак турат. Бул бутактар 4 жылда алмашып турат. Очеред менен бутактары алмашып турат. Бир аз 2 жыл кеч мөмөгө киргени болбосо, мөмөгө тез эле кирет экен. Билесиздер, эрте жазда буларга биз жасалма чаңдаштыруу койгонбуз. Эксперимент катарында. Мына ошол эксперименттин жыйынтыгы. Мынакей KGB формасында алгачкы түшүмгө кирген убакыт. Мына ширин болгон татынакай гиластарды түйгөн. Мынакей. Мына ушундай чоң гилас түйөт. Эгер KGB формасында кыла турган болсоңуздар, мөмөсү чоң болот. Мен жыйынтык катары көрсөтүп атам, мынакей. Башынан баштап бутоосун көрсөттүм. Мына бул KGB-нын алгачкы мөмөлөрү. 2018-жылы тигилген бул бак. 2020-жылы уже мынакей алгачкы мөмөсүн берип атат. Буну кыска кескендигибиз үчүн бул катуу өскөн. Мына бою жапыз 1,5 метрге жетет. Бул карлик көчөттөр эмес, кадимки эле классикалык көчөттөр. Формасы KGB формасында. Мына ушул KGB, UFO, ЦА деген формаларга дагы буюрса, дыйкандар, багбандар ушундай формага өтүшүбүз керек. Бул замандын талабы. Өткөндөгү видеолордо көрдүңүздөр, жүзүмдөй болуп калган гиластар, бирок түшүм көп болгону менен калибр кичине. Дүйнөлүк рынокто 28 калибрдан жогору болгон гиластарды алат. Жеп көрөлү. Еттүү, ширин, чоң гиластар болот. Эгерде гиластан бак жаратам деп аткан болсоңуздар, анда ушундай формада жаратсаңыздар жакшы болот. Мына ушул бак KGB формасында өстүрүп аткан багыбыз.
Биздин YouTube каналга катталып, лайк басканды унутпаңыз.